بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلي اللهم سلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен баштап, мактоолор жаратканга ал Аллахтан жардам сурайбыз, аруулайбыз. Нафсибиздин жамандыгынан Аллахтан коргоо тилейбиз. Жаман амалдардан сактоосун сурайбыз. Аллах кимди туура жолго салган болсо, аны эч ким адаштыра албайт. Ал эми Аллах кимди адаштырган болсо, аны эч ким туура жолго сала албайт. Күбөлүк берем, ал Аллах жалгыз, шериги жок. Жана күбөлүк берем, Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Аллахтын пайгамбары жана элчиси, биз үчүн тандап алынган мугалими. Аллахтын пайгамбарыбызды жана кыяматка чейин мына ошол жакшы жолдо ээрчигендердин баарын өзүң рахматыңа алгын, өзүң мээримиңе бөлөгүн. Урматтуу жамаат, бүгүнкү жума сабагыбыз өткөнкү жума сабактын уландысы, мына ошол уяттуулук кээ бир аялдарга, жоопкерчиликтүү эркектерге байланыштуу маселелер. Аллах Таала кереметтүү Куранда: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Я айюхаллазина аману тақуллах. Өө, иман келтиргендер, Кудайдан корккула. Вал таңзур нафсун ма қаддамат лигат. Ар бир нафс эртеңки күнүнө эмне даярдаганына көңүл бурсун. Ваттакуллах, Кудайдан корккула. Инналлаха хабирун бима таамалун. Анткени ал Аллах бардык кылган ишиңерден кабардар. Хашр сүрөсү, 18-аят. О, иман келтиргендер, Кудайдан корккула. Вал таңзур нафсун ма қаддамат лигат. Ар бир нафс эртеңки күнүнө эмне даярдаганына көңүл бурсун, карасын. Ал эртеңки күн деп Аллах Таала кереметтүү Куранда акыретин, өлүмдөн кийинки жашоосун айтат. Аллах эртең деген сөздү колдонот. Анткени өлүмүбүз эртеңибизге караганда дагы жакын болуусу толук ыктымал. Ваттакуллах, Кудайдан корккула. Инналлаха хабирун бима таамалун. Аллах силер кылган иштин баарынан кабардар. Ал Имран сүрөсү, 102-аят. Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих. Өө, иман келтиргендер, Аллахдан чыныгы коркуу менен корккула. Вала тамутунна илла ва антум муслимун. Мусулман абалыңарда гана жан таслим кылгыла. Мусулман абалыңарда гана өлгүлө. Ибадаллах, Аллахнын пенделери. Бүгүн мен сиздерге баса белгилеп айта турган нерсе: эркектердин жоопкерчилиги, ошол эле учурда уяттуулук. Өзгөчө бул уяттуулук аялдарда болгон болсо, кыз келиндерде болгон болсо, бул аябай жакшы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Ал хаяу ла яти илла би хайрин. Муттафакун алейх. Имам Бухари, Имам Муслим чыгарган хадис. Уяттуулук жакшылык гана алып келет. Уяттуулук тек гана жакшылыкты алып келет. وقال بعض الحكماء, кээ бир даанышмандар айтат: من كساه الحياء ثوبه لم يرى الناس عيبه. Кимде ким уяттуулук деген кийимди кие турган болсо, адамдар анын айыбын көрбөй калат дейт. Денебиздеги айыптарды кийимибиз ороп тургандай, уяттуулук деген кийимди кие турган болсок, биздин кээ бир жаман кулк мүнөз, адеп ахлагыбызды мына ошол уяттуулугубуз тосуп калып, адамдар айыбыбызды көрбөй калат экен. عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على رجل من الأنصار. Ибн Умар айтат, пайгамбар күндөрдүн биринде бир ансар, мединалык сахабанын жанынан өтүп барат эле. Жанакы өтүп баратканда жанакы мединалык адам өзүнүн бир тууганына: «Э, уяттуу болбойсуңбу?» — деп, уяттуулук жөнүндө насаат айтып атыптыр. Фақала Расулулла саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жана уяттуулук жөнүндө сүйлөп аткан адамга карап туруп: «Даху фа иннал хаяа минал иман». Жөн койгун, муну айтпай эле койгун, анткени уяттуулук бул ыймандан, деди дейт. Сен айтканың менен ыйманы болбосо, бул сөздүн таасири болбойт. Чындыгында ыймандуу уяттуу, уяттуу ыймандуу болот экен. Ыйман менен уят бул эриш аркак экен, бири кетсе, экинчиси кошо кетет дейт. Уятың кеткен болсо, ыйманың кетти, ыйманың кетсе, уятың кетти дейт. Демек, мусулман адам ыймандуу, ыймандуу адам уяттуу болуш керек экен. Умул муминин Айша радиаллаху таала анха قالت, ыймандуулардын апасы Айша энебиз айтат: Расу макаримил ахлак ал хая. Эң кулк мүнөздүн жеткен чеги, жогорусу бул уяттуулук дейт. Эң мактоого алына турган адеп ахлак, кулк мүнөз бул уяттуулук дейт. Адеп ахлактын эң жогорку башы, сап башында турганы бул уяттуулук. Чындыгында уяттуулук деген кулк мүнөздүн болуусу бул жүрөктүн тирүүлүгүнөн кабар берет. Ал эми уяттын аздыгы бул жүрөктүн жана рухтун өлүк экендигинен кабар берет. Ибн Кайым рахимахулла айтат: Мин укубатил ааси захабул хая аллази хуа маддату хаятил калб. Күнөөкөр адамдын жазасы дейт. Күнөөкөр адамдын жазасы уяттуулугунун кетип калганы дейт. Эң чоң жаза уятсыз болуп калуу экен. Уялбай калуу, уялбай каалаганын жасай берүү бул шермендечилик, бул эң чоң жаза, Кудай Таала тарабынан берилинген штраф экен. Мына ошол уяттуулук бардык жакшылыктын негизи. Ал эми мына ошол уяттуулуктун кетүүсү бардык жакшылыктын кетүүсү. Чындыгында мусулман адам күнөөдөн тосулган, Кудайдан тартынган, Кудай Таала тарабынан тартынчаак, уялчаак болуп жаратылган. Мусулманга уяттуулук мусулманга гана таандык болгон кулк мүнөздөн. Уяттуулук бул ыймандан. Вал иману акидатул муслим. Ал эми ыйман бул ыйман мусулмандын ишеними. Ва каваиму хаятихи. Жашоосунун негизи. Ва расу ахлил хая. Мына ошол уяттуулардын эң сап башында мукаддамухум хуа Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам. Бул биздин пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Мухаммад. Эң уяттуулардын уяттуусу, уяттуулардын сап башында турган зат бул биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Абу Саид ал-Худри радиаллаху таала анху биқаули, Абу Саид ал-Худри өзүнүн бир сөзүндө мындай деп айтат: Кана Расулуллах, Аллахтын пайгамбары ушундай эле, ашадда хаяан минал азраи фи хидриха, муттафакун алейх. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам турмушка жаңы чыгып аткан кызга караганда дагы уялчаагыраак эле дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жаңы турмушка узатылып аткан уяттуу, намыстуу кызга караганда дагы уяттуураак эле дейт. Аюхал муъминун, урматтуу мусулман бир туугандар. Чындыгында адам баласында уяттуулук үч түрдүү болот экен. Адамдар уяттуулук маселесинде үчкө бөлүнөт экенбиз. Биринчиси хаяуху миналлахи таала, Аллах Тааладан уялуу. Экинчиси хаяуху минаннас, адамдардан уялуу. Атам көрүп турат, кошуналар көрүп турат, дамыла көрүп турат. Үчүнчүсү ва хаяуху мин нафсих, үчүнчүсү бул адам өзүнөн өзү уялуусу. Эй, бети жок, жана жамааттын көзүнчө кылбадың. Эми эч ким көрбөгөн жерде кыласыңбы деп өзүн өзү контролдоп, өзүнөн өзү уялуусу. فأما حياؤه من الله تعالى فيكون بامتثال أوامره والكف عن زواجره. Аллахтан уялуусу бул Аллахтын буйруктарына моюн сунуп, Аллах тыйган нерселерди таштоо менен болот. Биринчи түр адамдар Кудайдан уялат дедик. Кудайдан уялгандар Кудайдын буйругун так аткарып, Кудай тыюу салган нерседен тыйылат, анткени ал Кудайдан уялат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн куттуу хадисинде: "Истахью миналлахи хаккал хая". Аллахтан чыныгы уялуу менен уялгыла деди. Кулна я Расулаллах, биз айттык дейт, о Аллахтын элчиси. Инна ланастахи валхамдулилlah. Биз Кудайга шүгүр, Кудайдан уялабыз. Кала, пайгамбар айтты: "Лайса залик". Силер айткан уялуу уялуу эмес. Лакин ал истихя миналлахи хаккал хая. Бирок Аллахтан чыныгы уялуу бул ан тахфазар раса ва ма ваа. Башыңарды жана башыңардагы мүчөлөрдү сактоо. Тилиңди, көзүңдү, кулагыңды арам уккандан, тилиңди арам сүйлөгөндөн, көзүңдү арамга карагандан, өзгөчө бүгүнкүдөй мына элдин баары чечинип жылаңач болуп көчөгө чыккан учурларда. Аллахтан чыныгы уялуу өтүп бараткан Кыска кийинген, жарым жалаңач кийингендин денесине кароо менен болбойт экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: чындыгында Аллахтан уялуу, ал истихя миналлах, кудайдан уялуу, хаккал хая, чыныгы уялуу менен уялгандар, ан тахфазу раса ва ма ваа, башын жана башындагы мүчөсүн арамдан сактайт. Ва тахфазал батна ва ма хава, анан курсагын жана курсагындагы мүчөлөрүн сактайт дейт. Курсагын арам жегенден, арам ичкенден, анан курсактын айланасындагы мына ошол кумарын, уяттуу жерин зынадан, бузукулуктан сактайт. Мына ушул чыныгы уялуу деди. Өлүмдү, кудайдан чыныгы уялган адам өлүмдү жана өлүмдөн кийин топурактын астында чирип жок болоорун ойлойт. Ким акыретти кааласа, кудайдан чыныгы уялгандар дүйнө кызыкчылыгын таштайт. Ким ушуну кыла турган болсо, чындыгында кудайдан чыныгы уялуу менен уялыптыр дейт. Урматтуу жамаат, Аллахтан чыныгы уялуу менен уялгыла деди эле, сахабалар айтышты: биз уялабыз деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: чыныгы уялуу бул эмес, чыныгы кудайдан уялуу бул жүзүңдү жана башыңдагы мүчөлөрдү арамдан сактоо, курсакты жана курсактагы мүчөлөрдү арамдан сактоо, жана ошону менен бирге өлүмдү жана өлүмдөн кийинки жашооңду эстөө. Ал эми кимде ким акыретти каалаган болсо, бул дүйнө кооздугун таштайт. Ким ушундай кыла турган болсо, чындыгында бул адам кудайдан чыныгы уялуу менен уялды дейт. Имам Тирмизи чыгарган сахих хадис. Биринчиси бул кудайдан уялуу экен. Ал эми экинчиси: экинчиси адамдардан уялуу. Бул адамдардан уялуу, адамдарга зыян берүүдөн кайтасың, уяласың. Кой, бул кошунама кайра кайра эле уюмду кое бербейин, суусун буруп ала бербейин, эми жеткирди өзү деп кошунаңа ызаа бергенден тыйыласың. Бул адамдардан уялуу. Жана мына ошол кээ бир жаман иштерди башкаларды жарыя кылгандан тыйыласың. Өзүңдүн жаман иштериңди адамдарга жарыя кылгандан дагы тартынасың. Көрүп калса башка деп адамдардан уялган бул жакшы. Ал эми уялбай билгенин кыла бергендер бар. Тилекке каршы, акыркы күндөрү ошого өтүп алдык. Өзгөчө мына биздин тема аял затына байланыштуу болуп атат. Мына ошол биздин келин кыздардын, башкалардын, кайнатанын көзүнчө да, башканын көзүнчө да же маршруткада да ошол кыска кийим менен жылаң баш, жоолугу жок жүргөнү, мына ошол адамдарды көзгө илбей калганыбыз. Балким бул мына ошол сиз экөөбүздөн уялыш керек эле. Имам катары менин сүрүм кетип, ата катары, эр катары сиздин сүрүңүз кеткендиги үчүн бизден уялбай калгандыр. Чыныгы мусулманда адамдардан уялуу бул кандай болот экен? Адамдарга ызаа бербейсиң, адамдарга жаман ишиңди жарыя кылбайсың. Хузайфа ибн Яман атал жумата фаважада наса кад инсарафу фатанкабба ат-тариq анин нас. Хузайфа ибн Яман деген күндөрдүн биринде биз сыяктуу жумага келип, жумага кечирээк келип калыптыр. Келсе, уже жамаат дуаны кылып чыгып, жума бүтүп калган экен. Адамдар чыгып атканын көрүп калып, мечиттин сыртында жашынып калды дейт. Адамдар мени көрбөсүн деп, адамдардын жолунан четке жашынып калды. Вакал, анан мындай деп айтты дейт: ла хайра лиман ла ястахи минан нас, адамдардан уялбаган адамдан жакшылык күтпеш керек деди дейт. Ал эмне үчүн жашынды? Жумага кеч калгандыгы үчүн. Жумуш деп, башка деп, иштеп, огородко суу коем деп, ат сугарам деп, мал сугарам деп, байкуш кеч калды бир себептер менен. Мына ошол себептер менен кеч калса дагы, адамдар чыгып калган учурда, мен кеч калып калыпмын да, мен деле окуйн деп келип аттым элем деп, наоборот, биздикилер док кылат. Мен кечем окуп койдуңарбы деп. Хузайфа ибн Яман жашынып калды дагы дейт, анан айтты дейт: ла хайра фиман ла ястахи минан нас, адамдардан уялбаган адамда жакшылык жок деди дейт. Кудай сактасын. وأما حياؤهم من نفسه فيكون بالعفة وصيانة الخلوات. Ал эми адам өзүнөн, үчүнчү түр уялуу бул адам өзүнөн өзү уялуу дедик. Өзүнөн өзүн уялуу бул күнөөдөн тосуласың. Аллах көрүп турат деп билесиң. Аллах байкап турат деп билесиң. Жалгыз болгондо дагы, коомчулуктун астында дагы, өзгөчө мына ошол эч ким жок жерде дагы Кудай көрүп турат деген түшүнүк менен. Кала ба'дул хукама, даанышмандар айтат: Лиякун истихяука мин нафсика аксар мин истихяика мин гайрик. Өзгөлөрдөн уялганга караганда өзүңдөн өзүң уялууң көбүрөөк болуш керек дейт. Адамдардан уялганга караганда өзүңдөн өзүң көбүрөөк уял. Эмне үчүн? Ман амила фи сирри амалан ястахи минху фил алания фалайса ли нафсихи индаху кадрун. Кимде ким бир ишти жашыруун кылып, бирок ошону адамдардын көзүнчө кылгандан уялса, бир уяттуу иш бар, эч ким жокто ойлонбой кыла бересиз, бирок адамдар билип калса уят. Ошону кимде ким коркпостон, батынбастан, өзүнөн өзү уялбай кыла турган болсо, анда бул адамдын өзүнүн өзүнө болгон кадыры жок экен дейт. Бул өзүн өзү кадырлабаган, урматтабаган, сыйлабаган, бизче айтканда, уяты жок, бети жок, бетбак экен дейт. Демек, уят менен ыйман бул эриш аркак экен, бири бирине дайым ээрчип жүрөт экен. Биз кээде эч ким жокто башкада кылганыбыз менен жараткан Аллах Таала могул жерде койгон периштелер бирин да калтырбастан жазып калат. Бул дүйнөдө бүгүн кээ бир нерселерди телефондон өчүрүп салышың мүмкүн, галереяңды тазалап коюшуң мүмкүн, очистить кылып салышың мүмкүн, удалить кылышың мүмкүн. Бирок бул жерде жазган периштелердин галереясынан, алардын памятинен өчпөйт. Эртең Аллах Таала кыяматта баардыгын лет экрандан коюп берет. Ар бири чыгат. Мына ошого таң калганда анан адам баласы кайрылган. Аллах Таала керемети Куранда айтып: «Ма ли хазал китаб». Бул не болгон китеп? Ла югадир кабиратан ва ла сагира. Бир майда барат нерсени дагы, чоңду дагы калтырбаптыр деп таң калат дейт. Тамашалашканын да жазган, жөнүн да жазган. Кээде жөн эле бир карап койгонун да жазган, тиктеп койгонун да жазган. Бул не болгон китеп? Муну ким жазган? Кыпынындайын майда баратын дагы заррачасын да өткөрүп бербептир деп таң калат деп Аллах Таала кыяматтагы абалыбызды баяндайт. Уяттуулук жөнүндө болуп атат темабыз. Өзгөчө биз эркек кишилер өзүбүз уяттуу болуп, мына ошол уяттуулукта балдарды, кыздарды тарбияласак. Бир падыша эки мамлекетти басып алуу үчүн мына ошол эки мамлекетке тыңчы жөнөтөт. Жөнөтүп атып тыңчыларга айтат: силерге бардык нерсе ал мамлекетке барганда руксат. Адал арам деген түшүнүк жок. Аргасын таап, ошол мамлекетте 2 жыл жашап, ошол элдин жүрүм турумун, адеп аклагын, каада салтын билип келгиле. Керек болсо, зына, арак бардык иштерине кошулгула, тартынбагыла, билгиле кимиси кандай экен. Экөөсү эки мамлекетке кетет. Кеткен тыңчылардын биринчиси мына ошол бир мамлекетке барса, ал мамлекетте аялдар жарым жылаңач, көчөдө кызганган эч ким жок. Кореяга тийсе да боло берет экен, Кытайга тийсе да боло берет экен. Биздин мамлекетке келгенби, Кудай билет. Жарым жылаңач жүрсө да боло берет экен. Баардыгы белгилүү, кайсыл жерде гостиница бар, кайсыл жерде неме бар. 2 жыл жүрөт. 2 жылдан кийин эки тыңчы эки мамлекеттен кайтып келсе, падыша сурап атат: эмне болду? Кана, кабар бергилечи. Мамлекетти басып ала алабызбы? Анткени 2 жылда силер билген адеп ахлак, жүрүм туруму аркылуу мен ал мамлекетти басып ала алабыз же басып ала албайбыз, жыйынтык чыгарам. Биринчиси айтат: мен барган мамлекетте аябай бемалалчылык. Аялдар көчөдө, зынакалалар, аракканалар. 2 жылдык жашоомдо бир канчасы менен зына кылганга жетиштим, сүйүшкөнгө жетиштим, өбүшкөнгө жетиштим. Кыздарын кызганбайт, коргобойт, карабайт. Бири окууну деп, бири жумушту деп сыртка кеткени бар, башкасы бар. Эч бир аялдарын коргогон, аялдар менен жетелешип баратсаң, сен ким менен баратасың деп контролдогон эркеги жок дейт. Экинчисинен сураса, мен барган мамлекетте аябай шарт оор экен дейт. Бир да аял менен сүйлөшө албадым, мамиле кыла албадым дейт. Же базарда жок, же көчөдө жок, же бир коомдук жайда жок. Аялдары намыстуу, эркектери уяттуу. Арак деген, зына деген түшүнүк жок ал мамлекетте. Ушунчалык эркектери аялдарын, кыздарын бекем коргойт. Падыша мынау биринчи мамлекетти жөн эле барып алсак болот, анткени кызын кызганбаган, уялбаган, намыстанбаган, аялын коргобогон, аялына намыс кылбаган эркектер мамлекетин да коргобойт, мамлекети үчүн да намыс кылбайт. Бул мамлекет биздики, а бирок сен айткан мамлекетке барып болбойт. Бул аялын, кызын намыс кылган, уят не жанакы ариет намысым деп билген, аялдарынын намыс катары көргөн эл, Оңойчулук менен мамлекетин берип койбойт, аларга атака жасап, аларды басып алып болбойт дейт. Урматтуу жамаат, мына ошондуктан кээ бир нерселерге кайдыгер карабасак, мен жана жогоруда айттым, уятты үчкө бөлүп, мына ошол үчүнчү түр уялуу, бул эң жогорку уялуу, адам өзүнөн өзү уялуусу же Кудай көрүп турат деп уялуу.